Assalamu alaikum. Жалпы биздин каналдын көрүүчүлөрү, катталуучулары, сиздерге бүгүнкү видеодо бүт автобуска кызыккандар үчүн 20 парк, Star Trans жана башка кимдер автобуста иштейт, менин тааныштарымды тартып чыгарам. Каналдан алыстабай биз менен бирге болуңуздар. Видео жакса лайк, видеону бөлүшүп колдоп коюңуздар туугандар. Урматтуу көрүүчүлөр, бул жерде сборный автобус айдаган инсандар. 20-й Run Trans беле? Star Trans. Сиздики кандай, мырзаке? Фирма самолет. Частный фирма. Ассаламу алейкум. Подписчиктери. Мен айтайын, братан. Мен комментарийде жазыптыр да, мынау ичине сакал коюп, кепка кийип алган бала дүйнөнү кармагандай тим эле катыйт анан мынау. Койчу, ким жазып турсун? Жол берип койчу. Жок, эмне Комментарий болбодуңбу? Кайсыга жазыптыр? Баягында бир жолу отурдук го. Наспай. Урматтуу көрүүчүлөр, мына 20 парктын активный балдарынын бири мырза, неме, Насыр. Анда ошону чакырам, анда вызов ошо балага анда. Комментарий жазган балага. Жок мен. Жок. Жок, сиз нагайыңыздар го, андай кылбай эле чакырам мен сразу. Жа неме бар го, мындай кече көргөздү го. Мында алып меки каксаң лык деп түшүп калат экен деп го. Ошентип эле кагып койм болду. Атак биз андай катып матыбай эле, мындай жашынакай эле попроще жүргөн балдарданбыз. Может камерада ошондой көрүнүп калышы мүмкүн. 20 паркта жумуш кандай болуп жатат? Атак 20 паркта жумуш шүгүр болуп атат, жакшы. Абдан сонун. Жумушка кирем десеңер, любой жагынан поддержка. Суроолор көбөйүп жатат да, эме боюнча. Кандай алып текшересиң? Саатыга канча төлөнөт? Короче, саатына 308 это базовый ставка, андан кийин стажга 10%, эски автобустар 10%, бир жылдын ичинде 5 косяк иштесең дагы 10%. Ошо менен где-то 420дан саатына айланып калат. Ал жаңы киргендер бирок 308ден эле төлөйт ставкасына. Айлык майнас канча болот? Билбейм, иштегениңе жараша. Атак минимум 60 000 бар. Минимум. 200-220 саатка 75-80 000 чыгат зарплата. Ансың 20 түшсө ойлонор нормально. Мо братан 230 саат жаап кечеде 88 000 алды да. Чындап ошондой алдыңбы? Туура эле. 230 саатка. Аванс менен кошо. Аванс менен кошо. Ал 230 саат бир күн иштеп, бир күн жасалат. 15 күн. 15 күнүн бир айда 15 күн иштеди да, мындай айтканда. Бирок жумуш боюнча любой бир туугандарга жардам беребиз, киргизгенге аракет кылабыз. Документ жактарынан туралаганга жардам беребиз. Документтер болуш керек. Сөз түрдө. Эмнелери? Мондай кылып эле көргөзсөм болобу телефондон? Шуну жазса болот экен, Ошо болобу дейм да. Менде телефондон эле. Жок, азыр ошо мондай кечеде келди эле да, мага документ боюнча бирөө сурады эле да, аны мен тартып алгам. Короче, основной Кыргызстандан келип атканда праваңарда Д категория болсо калган жерден раштап беребиз, жардам беребиз. Любой документ. Неме трудовой болсо абдан жакшы, трудовой жок болсо берден жасаганга жардам беребиз. Атак Кыргызстанда иштеген трудовойлор жарайт. Смело кирет. Д категория менен трудовой книжкада Д категория менен иштеген деген жазылып эле болду алат. Анан Б, С деген стаждар жарабайт немеге, трудовойдо. Д категорияны хотя бы минимум 6 ай стаж менен алат. А могу братандарда бар буларды ал өрөт. Буларда трудовойдун эле кереги жок.
Себеби каяктан болот булар? Булар старт трансдан болот булар. Булар старт трансты алып өрөт. Транста жаңа А буларда вообще эле неме документтин кереги жок му отургандарда. Бысы болсо да болор. Бысыга. Жо сизге бысы болсо болор, сиздикине. Буга ды керек, бул неме айтат да пони. Bizga nima kerak daga? Taqa karta kerak. Эми таха карта Айтып кетпейсизби маяка? бул немен нене тиги кайгылы базар неме Жаш өтүп калгандардын иши деп эле айтып кетин. Буга 50-60 ашкан. Биздин ишкана частный организация деп айтылат, эми аркыл боло берет да. Анан ушу кичине чарчап калган, жаш өтүп калган кишилерге, ушу пенсияга жакындашып калгандарга така карта керек, ошо анан кийин паспорт керек. Анан ичпеш 2 saat жумуш кылабыз. Эртең менен 1 saat, кечине 1 saat жумуш. Анан күндүздөрү кээде ремонтко чыгып жардам берип калабыз ушу организацияда бузулган автобустарга. зарплата канча? Зарплата 51 миңден башталат да 5-6 айдын ичинде көтөрүлүп бара 55 миң, 60 миңге дейин эгер автобус чоң кишилерине карап туруп. Апарып кана бошту ушуларды айтып койсоңуз бош. Ошо эртең менен эрте рабочийлерди, жумушчуларды ишке апарабыз объектке. Ал жерде күтүп жатасың кечке, кечинде кайтып алып келип коесуң, апшитасың. Эми ошол жерде обязательно жатыш керекпи? Жок, күндүзү кичине чыгып шаар айланып келсең болот. Сиз матиз айдайсыз, доставканы урасыз, а? Анда айтайынбы? Короче, чемпионская чыгар. айына 120 миң айландырасыз. Эми матиз менен мен күндүзү чыгамын дагы, матиз менен ошо 1000 сом, 1,5 сом табам, кирип келе берем, болду ошо. Өзүм кыйнабастан. Күнүмдүк нары бери басканга жүрүм турум. Айлыгың чистый үй бүлөңө кете берет. Ошону Жеңешка бүт билет, азыр Жеңешка. Туугандар номерлерди описанияга калтырабыз. Кайрыласыздар. Ассаламу алейкум Чыңгыздын подписчиктери. Мен болсо Старт Транста, город Троицкий. Бизде кандай? Бизде автобустар жаңы 2021-жылкы Нефас, берки каратыштар бар, Маздар. Бизде ставка 500 рубльден, да? Саатына 500 рубльден. Ошо бир күн иштейбиз, бир күн бош. Кичине жесткий керек 12 саат, 18 саат, 16 сааттыктар бар. 16 сааттыктан иштесең ошо 105 миң, 107 миңге айланат бир айда. 15 күндө, 15 күн иштегенде. Бизге деле жумушка алып атат, буюрса. Жакшы эле, айлыгы кичине задержка бар. Мен сразу эле айтпайм, сразу эле айлык берет деп. Бир ай задержка. Если официально кирсең, мурун контракт менен кирип аткан, официально кирсең, карточка берет, БТВныкын. БТВга 2 жолу түшөт, 12,5-12,5дан. 5-inde, айдын 5-inde, анан 25-inde түшөт. Анан калганын наличка төлөйт. Эми буюрса келгиле, бизде деле ошол эле документтер бүт. Элге кандай 20-парк ошондой эле болсо, биздики деле ошол. Трудовой книжка, паспорт, перевод паспорт, права 3 жылдык стажы менен. Булар деле ошо 20-кындай эле ошо өзлөрүнүн поликлиникасы бар, ошол жака направление берет. Ошол жактан барып медсмотрдан өтөсүң. Бесплатно эмес, акчасына да. 2000 башында биринчи барганда ошо 2800 сом ошондой төлөйсүң. Биздики бирок бекер 20-парк. Жок, башында биринчи 20-кы эле 2800дөн алган. Башында. Эң биринчи башында төлөнгөн. Эми жаман жагы, эң эле жаман жагы ошо эме да, айлык бирке задержка. Кичине кыйналасың башындачы. Анан айлыкка илинип алгандан соң нормально 25-нен 30-на чейин расчет кылат да. Канча задержка? Атак азыр менде видео көрүп аткандар жазат да, билет, тигилердики 400 болуп, неге ал жак орбой атат депчи. Кимки 400 болуп? Жок, эми буя 20 мындайда 20-парктыгы биз деле 20-да иштегенбиз, 30-да аванс, 15-нде айлык буларкы. Эч кандай задержка, 15 күн да задержка буларкы. А биздики 1,5 айга чейин чыгып кетет да. Мындай айландырсаң да. Короче, нестабильный да пол зарплата. Жок, стабильный, просто задержка бар. Кандай автобустар? Бизде Нефас узун 13 метрлик. Анан берки каратыштар бар, Маз. Бүт 21-жылкылар.
жаңы автобустан. Ошол келсеңиздер эми жардамыбызды беребиз биздер. Ата кулба брат бугор ошо десинчи. Сөзсүз түрдө көрдүңүздөр урматтуу көрүүчүлөр. Питтерди айтып коюңуз. Шалтан түсүнөт койлу. Ассаламу алейкум, урматтуу YouTube сүйүүчүлөр, ошондой эле Чыңгызбектин подписчиктери. Мен не демекчимин эми? Биз мына жерде отурган жигиттер бардыгы ушу Кыргызстандын 7 областынын 7 бурчунан келген балдар. Биринчиден 20-чы паркка 20-чы таксомоторный паркка жумушка кирип 3 жылдан бери иштеп атабыз. Бири-бирибиз менен ошол жумуш аркылуу таанышып, көңүл жакындар ушинтип, бош кездери, колубуз бошогон күндөрү дасторкон уюштуруп, аш-паш жеп бири-бирибиз менен көңүл ачып турмай жерибиз бар. Өткөнкү чыгарылышта эле мен кичине ушул тууралуу айтып кеткен элем. Ынтымакчылыгыбыз Кудайга шүгүр. Мактанбайбыз. Бирибиз нарындан, бирибиз көлдөн, бирибиз чүйдөн, бирибиз оштон, бирибиз жалаат, бирибиз баткенден ушундай ынтымакчылыгыбыз ат башынан мына нарын дегенден кийин нарын ат башынан Кочкор экөө бөлүнүп турат экен. Ушундай. Эми баягы ишке жумушка алуу боюнча жумушка орношуу боюнча кичине кыска комментарий берип кетсем. Действительно, Кыргызстандан келе жатканда Д категория менен минимум 6 ай стажыңар болуш керек. Трудовой книжка Кыргызстандыкыда өтөт. Жок дегенде бир ОСО иштеди, ОСОдо иштеди деп. Срогу Д категорияны алганда срок менен иштегениңер совпадение бериш керек. Көрүнүшү боюнча эми балдар Кудайга шүгүр жол көрсөтөт, кантип документ чогултушту, каерден кандай кылып бүтүрүштү. Группалар бар. Группаларга кирип эле саламдашып сурасаңар балдар жообун берет, башынан өткөн балдар. Кыскасы легкий график, жесткий график. Бизде ушинтип бөлүнөт. Жанагы дагы не деп коет эле? Гибкий график деп. 1-2 күн стажировка берет, линия изучать эткенге. Үйрөнүп канча линияны көп үйрөнүп алсаң, ошол маршрутка чыкканга өзүң оңой. Аны через неме аркылуу дагы билип алса болот. Приложение линияларды аны үчүн эми телефон навигатор обязательно 2GIS менен ошол маршрут таап алып иштесең болот. Кудайга шүгүр. Адамдын өзүнөн зависит этет да, мындай айтканда. Иштеп эмгеге калыш өзүңөн зависит этет. Мисалы үчүн мен өзүм жесткий графикти выбирать эткем 3 жылдан бери. Bir күн иштеп, bir күн эс алам. Майрамга туура келеби, дем алышка туура келеби. Bir күн эс алып, bir күн иштегенден кийин ишке вовремя чыгып, вовремя келсең, айлыгың ошондон зависит этет. Анан действительно ай бүткөндөн кийин айдын акырында 30-чысла күнү аванс, 15 күнүн ичинде айлыгыңды эсептеп берет. 15-чи кийинки айдын 15-инде айлыгыңды берет. Нормально, ар ким кылган ишине жараша. Мисалы үчүн мен Ford минем, Ford Transit. Автобусга да анча-мынча чыгып калам. Автобустарда 400дөн бизде 20-чы паркта, Ford'тордо 380-360. Пассажирди канча жаштан? Ошондон төлөнөт, где-то 65-70 айлык алам, кылган ишиме жараша. 14 жаштан паспорт алды. Ушул урматтуу YouTube сүйүүчүлөр, Чыңгызбектин подписчиктери. Өткөн чыгарылышта дагы кичине ушу тууралуу комментарий берип кеткен элек. Мен өзүм Жалал-Абадтан болом. Жалал-Абадтын Сузак району Карадыр айылынан болом. Жашым 53-тө. Өзүм давно пенсиядамын. Бирок ушинтип семья менен кошулуп жака келип иштеп аткан үчүн балдар менен ушинтип эмгектенип жүрөм. Рахмат силерге. Урматтуу көрүүчүлөр, эфирди аяктайбыз. Тинч болуңуздар, аман болуңуздар. Комментарияларга жазыңыздар. Бешилчо жана комментарий жазганды чакырам. Бу кайрага. Ой беремен. Өзүм эле силерди келтирбей эле. Дүйнөнү титиретем ата. Чукурга түшүп кетесиң, жолдор яма экен. Ошо бир нормальный жол. Кичинекей эле, мындай эле бир деревня сактуу эле экен да. Элдер осанан келип кыйкырат. Жол экөө Кыргыз берик да. акыркыда мунага чалдым, болбой калдым, мен бар районун жасам дедим.
2 күн тұрып тұр дейді. Қой 2 күн да тұрмаймын. Бар ошондо барып заявление жаздым. Питерге мен артынан силер группада жүрөтүп алып сүрөт. Питерге барбай калдык. Бир немеде жүрдү го машинамен гостиница. Ашат кеткан, Ошо Ярославда учунда. Ярославда да биз. Элаткан. Өздері алып кетер екен мықты. Проезд алып барган. Фортта. Фортта биз башка фортта. Машинасы өтө күчтүү. Эми оного дагы дүрүп туруп атат го. Кубабы? Апрелде окуй 5 сомдон тодай кете алайын. Даяр кадрларды алып барып ишке салып тур да. Болсун. Капаны. Рахмат. Болдузбу? Улду болдум. Көз окшош келmiş. Мен келгенде енді 1 ай болуп калды, кыз. 2 ай болуп калды окшойт.